Бешик Жондон Кубаныч агабыздын Шалкар деген аты менен. Аракет кылыңыздар, эй, палбандар! Эңкей! Алла деп аракетиңди жаса. Таза көтөрүп, алып чыгып, Сами палвандан 20 миң сом пул аласың. Сами палвандан. Биздин легендарлуу палван. Бегубай палвандын баласы Нами палвандан 20 миң сом пул аласың. Бул аттын атасы, ага инилери баары ушу Өзбекстан, Казакстанга кеткен аттар да. Чуркаган аттар экен да. Миллион деп коет экен да ошол аттар, булардын ата тегинчи. Ким дейсиз? Миллион деп коет. А, Ушу миллион. миллионго сатылган аттар экен. Ассалому алейкум, достор. Жантөрө 93 YouTube каналынын катталуучулары. Бүгүн Түгөл акебиздин жанындабыз. Буюрса, ушул атты сатууга коюп атат, туугандар. Ат өтө күчтүү, улагы дагы күчтүү ат экен. Быйылча бирок арыгыраак дейт. Түгөл аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Тынчсызбы? Кел, үкем. Келдик. Жакшы, рахмат, жеке. Бул аттын маалыматын эми бир баштан айтып берели, ака. Экөөбүз биргеликте, кандай ат бул? Бул аттын жашынан баштайлы эмес, а? Бул аттын жашы боюнча 4 асы, 6 жаш болду. 4 асы. 4 асы. 6 жаш. Бул атты былтыр мен саттым эле. Өзүңүз саткансыз? Өзүм саткан. Ушу Арсланбапка кетти эле, кичине шартка байланыштуу сатып аткан экен. Кайра алып Бир ооз койдуңуз. айтып көрөйүн деп мага айткан экен. Анан мен алып койдум эми, бул ат жакшы да. Улагы өтө тамай да. Ону баягы бизде палбан акабыз бар, Шамыр палбан. Ооба. Ошонун баласы Омат чаап аткан. Омат палбан чаап аткан экен да. Омат палбан чаап, ошо менен жакшы чыгышып калган. Анан дагы бул Маждабан улагында былтыр бир торпок 10 миң сом пулга бир таштады. Дагы бир кайсы улакта таштады. Улактар да сорунду алып эле атат да. Оматтуу аттың, а? Оматты. Жалдып атты. Колго эми келди, эми оңолуп кетет, кудай кааласа. Жебичи баары жакшы. Жакшы дең, а? Эми тоодо, суук жерде сал кыйналган окшойт. Азыр улакка чабылып атабы? Улакка, ооба, чабылып атат, ушул күнгө чейин токтобой чабып келет. Мынакей. Мобул жерлеринен байкасаңыздар болот, туугандар. Жанагы атка урулганда ошол жердеги жүндөрү кыркылып кыркылып түшүп калат, туугандар. Улакта жүргөн аттар. Анда эмесе маалыматты улантайлы. Бунун бою канча чыгат, акам? Бунун боюн тартпадым. Эми бирөө жарым келсе дагы көрөт да, жалганчы болуп жүрбөйм. Ушу 1,55 таза чыгат да азыр. Ооба, андан кем эмес, ашык дагы чыгышы мүмкүн. Андан кем эмес бирок. Анан өзү негизгиси аттын боюнда эмес да. Боюнун өлчөмүндө эмес, аттын жүрөгүндө да. Улакка кирген атчы. Ортодо кайнаган ат дең, а? Мурун илгери аттын боюн өлчөгөн эмес да. Бул эми ошо жапалдаш атка кирет. Жапалдаш болгону менен келечил ат экен деп коет да. Ошондой атка кирет да бул. Мынакей, туугандар, өзү негизи Улашабанын баласы, саяпкер Түгөл акабыз. Аттын өзү эмнесине басым жасайсыз сиз ат караганда мисалы? Эмнесине карап аласыз? Жок, ай жерин айтыш кыйын да, эми атты өзү мындай басканынан эле, мындай кыймыл аракетинен эле байкайм да. Билинет тең, а? Көбүн айта бериш деле кыйын. Дагы өтө күчтүү кыргыздарда сынчы саяпкерлер өтө көп. Ар ким ар кыл сынбайт. Мынакей, туугандар, анда эмесе кабак башынан өтө мындай серьезный ат экен бирок. Мынакей, төшү. Буттарында травмасы жок, ака, а? Бар, таза. Мынакей. Аркаңкы буттары. Өзү негизи өтө жоон экен, туугандар. Бунун улактагы видеолору болсо кошуп коелу, а, Түгөлөк, а? Мына бул аттын мындай адресин толук айтпапмын. Бул аттын немеден чыккан? Базар Коргон районунан бир ажы абалардын аттарынан. Бул аттын атасы, ага инилери баары ушу Өзбекстан, Казакстанга кеткен аттар да. Чуркаган аттар экен да. Миллион деп коет экен да ошол аттар, булардын ата тегинчи. Ким дейсиз? Миллион деп коет. А, Ушу миллион. миллионго сатылган аттар экен. А, мынакей. Ошондон алгам да мен. А, жакшы. Чамасы. Жашыраак бээнин баласы, жаңы карынын баласы болгонбу. Шериктери жаса чоң убактынча. Анан ошол келип калган бизге. Мынакей, туугандар, түгөл эке колдон келишинче Анан айтып берди. Миллионго кеткен экен бул немелери. Эми күчтүү ат экени көрүнүп турат. Буюрса, жакынкы арада улактар барбы, келип салып көрүп? Кудай кааласа, биздин ушу айылда уюштуруп балдар. Эртең улак чыгарат, теке улак чыгарат. Эми палбандар теке улак деп эле тоготпой койчу. Азыр палбандар зеригип калды. Чоң улактар токтоп. Теке улак дагы бизде катта болуп кетет жыйынчы. Ошол эле аттар барат тең кайра эле. Чоң палбандар чабат. Эртеге улакка салып көрсө дагы болот. 10-унда, суббота күнү Кочкордо да улак бар экен. Ошого салып көрүп алсын. Ооба. Текшерип, жүрөгүнү мындай толтуруп алса, а? Текшерип, Негизи жакшы. Аяк буягын жети өлчөп бир көрсөт го. Атты алып атканда баягы мынтпеш керек да. Айныбаш керек. Мен кудай атабам. Мен атты сатып атым ушунчага чейин. Эч бир адам айныбады. Баардыгы рахматын айтууда. Рахмат тең, э? Бизден алган адамдар бүт эле рахматын угуп атабыз да. Пайдаланышат тең, а? Түгөл эке, жанагы мындан мурун да бир кара ат чыгардыңыз эле, ошол каяка кетти ошол? Ал немеге кетти? Көк жаңактын Үч Малай деген айылына кетти. Мынакей. Аны ошо текшерип көрүп алышты эле, жаап алып алып кетти. Салып көрүп алып кетишти, э? 5-6 клиент болуп кетти. 200 000 берди да, бербей койду. Бере Ана. бердим койчу. Ооба, өзү ошондой Баары болот. эле курсаң болуп, ыраазы болуп атат. Мен бул атты деле ким алса деле, насип кылса, күйбөйт, кудай кааласа. Күйбөйт тең, э? Мына. Жерге жакын ат, Не дегенде, мына самай. Түгөл экенин өзүнөн чыккан экен, кайра өзүнө келип калыптыр. Мына дагы элге салып атат. Жакшы экен, келип калып тегерен. Жакшы. Мынакей, Анан туугандар. баягы палбан ошо Зайнабидин аке бар. Аслан палбаны. Ошол былтыр анау Какиликте, Ынтымак улакта ошо салган видеолор бар. Бул миллиондук аттар аркада турган экен, бул ортодо турган да. Ошо видеолор да бар, аны дагы кошобуз, кудай кааласа. Мынакей, туугандар, аттын күчтүүсү экен, туугандар. Эми түгөл эке, эң кызык жерине келдик. Бул аттын баасын канчага коюп атасыз? Аттын баасын эми азыр элге карап эле коебуз эми. Өзү 500 миңге дагы бербей турган ат да негизи. Эми элге карап эле бир арзан эле. 350 деп эле коет. 350 000. 50. Улакка чаап көрүп ала берсин. Ким алса да. Уверенный ат, мынакей. Ha, нары бери бастырып койсун, а? Арка Бастырып. тарабын дагы көрүп койсун. Ал эге аттын басканда көп эле мына чаткаягын көрөбүз дейт да, ана толорсук деп коет, аркаңкы тизе деп коет экен кээ биркилер. Толорсуктан жогору жагын карайт да баамчылар. Аттын эң негизги жери ол таманда да. Толорсуктан ылдый жагын караш керек. Ат кадам таштап атканын байкаса, кээ бир мына ичке тойтук, сыртка тойтук деп коет. Ошол жерине да сыры. Мынакей, туугандар, адресибиз Ноокен району. Болду, кайра бери. Ленин жол. Мына экрандагы номерлерге чалып, толук кененирээк маалымат ала бересиздер, туугандар. Ассалому алейкум рахматуллаху ва баракатух. Көріпсіз көп қызды ақ тұрыпсыз бірені сайраған ол дегені. Ey жігіттер, ой, көкбөрі! Ey жігіттер, ой, көкбөрі! Ак дөңгөлүү ала тобуз балбылдай, ата журт кайсы кыргыз жандыбай казмын деп, саны сансыз жогода ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Шолбурсу тарткан көк бөрү, жоготпой келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге жолотпой келген шер кыргыз.